Эстубе телеканалының қабарчылары тарауынан дайырдалған жаңылықтар топтому менен мен Жанар Эсенова таныштырам. Саламатсыздарбы. Алғач бүгінгі чыгарылыштан қысқача. Баткен облысына өзгөчө статус берүү каралууда. Бул тууралуу премьер-министр Улукбек Марипов өзүнүн фейсбуктагы баракчасында түз эфир учурунда билдирди. Кыргызстанда бир суткада коронавирус 48 адамдан табылып, эки бейтап каза болду. Өлкөдө эпидемиологиялык абал кандай? Кыргыз Республикасынын эл артисти, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, театр жана кино актрисасы Жамал Сейдакматова узакка созулган оорудан улам 82 жаш курагында дүйнө салды. Баткен облысына өзгөчө статус берүү каралууда. Бул тууралуу премьер-министр Улукбек Марипов өзүнүн фейсбуктагы баракчасында түз эфир учурунда билдирди. Марипов Баткенде чек ара маселеси абдан оор экендигин белгиледи. Өкмөт болгон күч аракетин жумшайт. Чек арада жашаган биздин жарандарыбыздын ар бирин баатыр деп эсептейм. Ошондуктан биз жарандарыбызга жардам берүү, инфраструктура жана башка маселелерди карап жатабыз. Баткен облысына өзгөчө статус берүү жагы каралып жатат. Жаңы дайындалган Өмүрбек Субаналиевдагы бир топ сунуштарды даярдоодо. Ал боюнча пикир алмашып жатабыз. Жакын арада бул маселелерди чечип баштайбыз, деди премьер-министр. Ошондой эле Facebook баракчасындагы түз эфирде өлкөдөгү акыркы окуялар тууралуу дагы кеп козгоду. Кыргызстанда бир суткада коронавирус 48 адамдан табылып, 2 адам каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Ал эми бир сутка ичинде 85 адам коронавирустан айыгып чыккан. Сутка ичинде COVID-19 илдетинен Чүй облусунда 1, Бишкекте 1 адам каза болду. Бүгүнкү күндө стационарда коронавирустан 420 бейтап, амбулатордук түрдө 372 адам дарыланууда. Кыргызстанда пандемия башталгандан бери 85556 адам коронавирус жуктурган. Алардын ичинен 82391 киши айыгып чыкса, 1444 адам каза болду. Кыргызстанда COVID-19 катталган биринчи күндөн саламаттык сактоо тармагында чечилбей келген көйгөйлөр көп экени таамай билинди. Бирок ага карабастан жарандык коом мамлекеттик органдар менен бирдикте жардамдарын ар тараптан көргөзүп келишти. Алардын арасында Кыргызстан элдер ассамблеясы дагы активдүү аракеттерин жүргүзүштү. Бул жолу өлкөдөгү түрк диаспорасы Бишкек шаарындагы эне жана баланы коргоо улуттук борборуна медициналык демалдыруучу жабдык, бет-кап, ак халатчандарды коргоочу атайын кийимдерди тапшырышты. Учурдан пайдаланып, оорукананын кызматкерлери бул жардам өтө маанилүү жана учурда ага абдан муктаж болуп тургандыгын баса белгилешти. Өз кезегинде түрк диаспорасынын өкүлдөрү балдардын саламаттыгын сактоо башкы талап болгондуктан дагы да көмөгүбүздү берүүгө даярбыз деп билдиришти. Я считаю, что дети – это наше будущее. Балдар – биздин келечек. Ошол себептен Бишкектеги ушул ооруканага жардам берели деп чечтик. Андан тышкары жалпы Кыргызстандын аймактарындагы ооруканаларга, айылдарга дагы көптөгөн жардамдарды берүүдөбүз. Ошол себептен Туркия мамлекетине кыргыз элдин атынан чоң ыраазычылык айткым келет. Организация Всемирный Датуп, которая помогает нам получить помощь от Турции. Түрдүү турмуштук оор кырдаалга кабылып, жашы жетелек балдар кароосуз калган учурлар жок эмес. Алардын көпчүлүгү ата-эне мээриминен ажырап, мектеп-интернаттарда тарбияланып келишет. Ар бир бала үй бүлөдө тарбияланышы керек деген максатта мектеп-интернаттарды реформалоо иштери башталган. Натыйжада Ысык Ата районундагы Димитриевка атайын көмөкчү мектеп-интернаты оптималдаштырылып, жабылганы турат. Алдыда кененирээк. Ысык Ата районундагы Димитриевка мектеп-интернаты жыл сайын турмуштук оор кырдаалга кабылган 100 ашык баланы тарбиялап келген. Бул жердеги балдардын баардыгынын ата-энесинин бирөөсү же экөө тең бар. Баланын үй бүлөдө жашоо укугун коргоо боюнча мамлекеттик саясатты ишке ашыруунун натыйжасында балдардын көпчүлүгү үй бүлөгө кайтышкан. Учурда бул жайда калган 10 ашык бала башка интернатка жайгаштырылып, мекеме жабылганы турат. Ал жерде балдардын саны аябай кескин түрдө азайды. Анан суроо туулат да коомчулукта. Эгерде интернаттар жок болсо, балдар кайда барат деген.
балдарга биз социалдык кызматтарды күчөтүп ошолорду өнүктүрүшүбүз керек. Эң сүйүндүргөнү бул мынакей биз бүгүнкү күнү билим берүү тармагында дагы балдар өзүнүн айылынан ажырабай, келип ата-энесинен ажырап, анда интернатка келип жашабай, азыр өзүнүн эле жашаган жери боюнча өзүнүн кошуна балдар менен чогуу бир мектепке барып, мүмкүнчүлүк чектелген балдар ошол жерден билим алууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Балдарды интернаттарга жайгаштыруунун негизги себеби инклюзивдик билим алууга мүмкүнчүлүктүн жоктугу жана турмуштук оор кырдаалда турган үй-бүлөлөргө колдоо көрсөтүлбөгөндүгү болгон. Буга чейин мектеп интернатында тарбияланып келген балдар үй-бүлөгө кайткан соң кадимки мектепте окуй башташты. Мындай ыкма алардын үй-бүлөдө толуккандуу өнүгүшүнө жана коомдук жашоого активдүү аралашып кетүүсүнө шарт түзөт. Балдар эми албетте биринчи эле көнүп кеткен жок, акырындык менен мугалимдин жардамы менен ата-эненин жардамы менен сөз педагогдордун жардамы менен акырындап коомго көнүп кетти. Эми бул инклюзив деген сөз өзү эле кошулуу, кошулам деген сөз болуп атпайбы? Ошо биздин максатыбыз деп биз өзүбүз да тренингдерди өттүк, окуучулар мугалимдер менен окуучулар менен семинарларды өттүк. Ушундай талыкпай изденүүнүн натыйжасында балдар акырындык менен көнүп окуп башташты. Эң негизги максатыбыз балдар үйлөн чөйрөсүн чыгып кетпесин деп алдын алуу чаралар түзүп бере турганда ушул мына ушул кызмат пилоттук негизде ишке ашып жаткан үй бүлөнү жана балдарды колдоо боюнча социалдык кызматтын негизги максаты үй бүлө институтунун ролун көтөрүү, баланын үй бүлөдөн бөлүнүшүнө жол бербөө үчүн тандалып алынган ар бир райондо социалдык кызматкерлер, турмуштук оор кырдаалга кабылган үй бүлөлөр, баланы багып алган фостердик үй бүлөлөр менен тыгыз иштешет. Себеби жаш жеткинчектердин үй бүлөлүк шартта тарбияланууусу абдан маанилүү. Ар бир айыл өкмөттүн деңгээлинде, район деңгээлинде үй бүлөнү колдой турган фостердик үй бүлөнү жана убактылуу балдарды кабыл алып бага турган, эгерде ушундай кызматтарды түзсөк, анда чыныгы бир дагы бала интернативиндеги мекемеде багылганга муктаждыгы жок экен. Негизи алар натыйжалыгдагы мындай абдан мындай төмөн да, негизи система ушул баланы карай турган, бага турган система аркылуу деген алар жокко кетиш керек деп ушундай жыйынтыкка келдик. Интернат мекемелеринин тутумун реформалоо планын ишке ашырууда фостердик үй бүлөлөрдү өнүктүрүү, өзгөчө муктаждыгы бар балдарга инклюзивдик билим берүүнү жакшыртуу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Айта кетсек, 6 районду камтыган долбоор эми жалпы республика боюнча жайылтылат. Автандил Бактыбеков, Асылбек Курманалиев, СТВ. Ош шаарында жазгы көрктөндүрүү иштери башталды. Жакында бадал өсүмдүгү, декоративдүү дарактар, ошондой эле ар түрдүү гүлдөр бөлүнгөн аймактарга отургузулат. Ош шаарындагы гүл күнөсканаларында учурда гүлдүн көчөттөрү даярдалып жатат. Күнөсканада болжол менен 2 миллион гүл көчөтү бар. Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иш аракеттери кандай жүрүүдө? Кененирээк алдыдагы материалда. Март айынан тарта шаардагы сейил бак, сквер, аллеяларга гүл эгиле баштайт. Өткөн жылы туура эмес эгилип, куурап калган дарактардын ордулары кайрадан жаңы көчөттөр менен алмаштырылат. Быйылкы жылы шаарга 1000ден ашуун декоративдүү дарак, анын ичинен 650 түп ийне жалбырактуу, 450 түп жазы жалбырактуу жана 72 000 түп бадал көчөттөрүн отургузуу каралып жатат. Быйылкы жылы өзгөчөлүк кылып, буюрса көп жылдан бери шаарда отургузуп элек картензия деген бадал бар, гүлдөп туруучу, гүлдөөчү бадалдардын түркүмүнөн ошол бадал мынабул араван жактан кирип келе жаткан жакта Айтиев көчөсүндө 21-ci үйдүн аркасында кичинекей гүл эмебиз бар, жасыл зона ошол жерге отургузууну пландаштырып жатат. Бул быйылкы жылдын өзгөчөлүгү болот. Андан сырткары Нооруз айына тульпан былтыр пандемияда эл көпчүлүгү көрбөй калды окшойт. Мына ошол жоогасын гүлдөрүн шаардын борбордук көчөлөрүндө жана эс алуу бактарга отургузууну пландаштырып жатат. Оштогу көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинатынын күнөсканасында 20-дан ашуун гүлдүн түрлөрү, ал эми түсү менен алганда 50 түрү өстүрүлөт. Басымдуу бөлүгү Чехия жана Швейцариядан алынып келинет. Күнөсканада жалпы 11 кызматкер эмгектенет. Алардын бири Мыктадис, 45 жылдан бери эмгектенип келе жаткан Тайжи Турсункулова. Тайжайым жарым кылымга тете иш тажрыйбасында гүлдөрдү урук кезинен бапестеп кароо зарылдыгын белгилейт. Мына бул жерде ошо баардык мына стеллажда себилгендер Чехиянын гүлдөрүнүн уруктары. Мисалы үчүн бир эле гүлдөрүн, мисалы үчүн мына петуния деген гүлүбүздүн 3-4 кыл түрү бар да, ак кызыл сары болуп 3-4 түрүнө бөлүнөт. Мына мисалы үчүн катарантус деген гүл, булдун деле 3 түрүн сепкенбиз. Мына чыны гүлүбүз бар, тагетус деп, бунун да бир 3-4 кыл түрлөрү бар. Ар бир гүлдүн
мисалы үшін, 3-4-тен түрлері менен бір 50-тен жақын, 50-гі ашы ұшындай гүлдің түрлері бар да. Аз иманантып көрдіңгер өзіңгер бардығының ті ұрықтарының стилажын үсіне сеу ол аздағына қайрадан олардың бардығын бірден алып тұрып, мұны үшін тіп мұндай алып тұрып, бірден немеге стақандар отырғызып жағалыз. Жаз жылдағыдан ерте келгендігіне байланышту, жашылдандыруға ерте көңіл бұрылуда. Март айының 10-на чейін декоративті дарақтар тегілсе, марттың аяғына чейін бадал егу пландалуда. Ал еми апрель айынан тарта гүлдерді отырғызу іштері улантылады. Анда шаар көчелеріне 7000-ге жақын жоғазын гүлі жана жалпысынан 2 миллиондой артүрді гүлдер отырғызылмақчы. Әлем гүлдер бойынша айта тұрған болсақ, бір 20-ден асық гүлдің түрі бар. Әлем сорттарына, түстеріне қарағанда бір 50-ден асық сорты бар. 20 түрі 50-ден сорты. Жалпы жолынан 1,5 миллион, 1 миллион 600 миллион асық гүл отырылады. Әлем осы олдан сұтқар 400 миллион сарда мұна келетін гүлдер бар. Жалпы саны алғанда 2 миллионға жақын гүлді біз 2021 жылы отырғызып, осының қару пландастырылады. Бақтара климатты жақшыртып, қалқ жашуучу жердін ауасын жалбырағы, сөңгөгү жана бутага аркылуу чаң газдардан тазалайт. Ошондой эле тоолуу шартта техногендик кырсыктардан сактайт. Айлана чөйрөнү жашылдандыруу жарандардын жашоосу үчүн маанилүү. Мадина Сейдали кызы, Эляман Акпаев, жаңылыктар. Кыргыз Республикасынын эл артисти Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын ээси, театр жана кино актрисасы Жамал Сейдахматова узакка созулган оорудан улам 82 жаш курагында дүйнө салды. Ал театр сахнасында жана кино студияларында мыкты ролдорду жаратып, артында өлбөс өчпөс из калтырып кетти. Мындай кайталангыс талант эртең опера жана балет театрында акыркы сапарга узатылат. Кыргыз искусствосунун корифейи Жамал Сейдахматова бүтүндөй өмүрүн чыгармачылыкка арнады. Ал тыным албай эмгектенип, ар бир жараткан ролу күйөрмандарынын элдин жүрөгүнөн түнөк таап турган, талантынан баар тапкан сахна чевери өрнөктүү өмүр сүрдү. Менин да жанымды тынчытып кет. Негизи Жамал эже өмүрүнүн акыркы күнүнө чейин ушул тынбай иштеди да. Бир чарчадым дегенди билген жок. Бир отуруп калуу деген болгон жок. 80-ден өтө жашаганга чейин, акыркы бир жумага чейинки убакытка чейин керек болсо ошол иш менен алек болуп жүрдү. Такыр өзү мындай тынчыбаган, жаңытынбаган идеялар, ойлор толуп турган ушул баарыбызды ушул сүйрөп, алдыгы көздөй бир жакшылыктарды көздөй, чыгармачылыкта бир түрткү берип жашап өттү да, мен баары көз алдымда. Таланттуу актриса акыркы ролдорунун бири катары Курман Жандатка тасмасында Алай ханышасынын образын жаратты. Тасма талаасында ал кишинин бир гана мыкты оюнчу эмес, режиссерлукту да жогорку деңгээлде өздөштүргөндүгү байкалгандыгын белгилейт кинорежиссер Садык Шерниез. Площадкада, съемочный площадкада канчалаган котологон эл болсо дагы, бирок өзүнүн үнү менен, өзүнүн аткарганы менен, кыймыл аракети менен бардык ошол ызычу болуп аткан атмосфераны бир нукка бөлүп койчу да. Бул чоң касиет. Бул бардыгына бере бербейт. Канчалаган актер, актриса менен иштештим ушул Курман Жандаткада. Бирок эч бир камчы салдырбаган, баарын илгитпей түшүнгөн, баарын биринчи гана дубльдан кынтыксыз аткарып берген ушул эжекем болду Курман Жандаткада. Муну мен терең баалайм. Ал демек ошол чоң аябагандай чоң акылдын көрсөткүчү деп ойлойм да мунучу. Жамал Сейдахматованын өмүр баянына кайрылсак, ал 1939 жылы Ысык Көлдүн Темир айылында туулган. Жаш кезинен театр өнөрүнө аралашкан актрисанын чыгармачылык тушоосу алыскы тоолордо фильмине тартылуу менен кесилген. Театр менен эле чектелбей, кино майданда мыкты образдарды жаратты. Маселен, Акбаранын көз жашында Көк Турсундун, Тяньшан кызы тасмасында Алтынай Караш-карашта Хаджанын, Уланда Фатиманын ролун жогорку чеверчилик менен аткарган. Негизи эле өсүп келаткан поколенияга булар үлгү болчу. Көптөгөн актриса, актерлор ушундан тарбия алып, өскөндө бир түздөн түз себепкер болчу да. Эми кыялын, мүнөзүн айтсам, интеллигенттүү, мындай билимдүү, ошончо жаштарды өстүрүп, ошолорду тарбиялап келген театрды
Тунгуш театрында канча жылдан бери ошон жүгүн өзүн артып жүрдү. Талыкпаган талант 1989 жылы Тунгуч театрын негиздеп, жүздөгөн шакирттерди тарбиялады. Анын күчү, эмгеги менен аталган театр өзүнө таандык өзгөчөлүк, жаңылануу менен иш алып барды. Кыргызстанда биринчи театрлардын бири болгондо чет өлкөлөргө барып, каякка, Колумбия, Германия, Египет, Иран, Россия, эми барбаган жерибиз. Ушунун баарын жамала жерин эмгеги да. Андан кийин биз анча өзүбүздүн жумуштарыбыз менен ар кайсы жакка кеткенде ал башка дагы жумуштарын жаш балдарды тарбиялап, алар менен дагы чоң-чоң спектакльдерди коюп, Кытайга чейин барып фестивалдарга катышып жүрдү. Жамал Сейдахматованын артында бир кыз, бир уулу жана 6 небереси калды. Ал таланттуу инсан эле эмес, эч убакта үнүн көтөрүп сүйлөбөгөн жумшак, мээримдүү, камкор эне болду деп эскеришет жакындары. Апа катары мен ошо азыр айтып атам, багыш киши. Эч качан бизди кыйнаган эмес, үнүн да бир катуу чыгарып, бир урушуп да көргөн эмес. Анан ошо кетерде дагы ошо акырын эле кетти да. Акыркы бир ай мындай айып эле катуу ооруду да. Бирок ошентсе дагы абдан күчтүү, кайраттуу киши да. Мен инаугурацияга барам деп ошо азыркы президентибизди жакшы көрүп, мен батамды беришим керек, мен инаугурацияга барам деп ошо жаткан жеринен туруп келди да. Жамал Сейдахматова 1970 жылы Кыргыз СССРнин эмгек сиңирген артисти, 1977 жылы Кыргыз СССРнин эл артисти ардак наамдарын алган. Ал эми Манастын уулу Семетей драмасындагы Каныкейдин образы үчүн ал 1986 жылы Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаттыгына татыктуу болгон. Мындан сырткары да бир катар мамлекеттик сыйлыктар менен сыйланган. Мунара Кадырдин кызы Күмүшбек Куттубеков, СТВ. Алыскын Арын облусунун Актала районунда уюштурулган волейбол боюнча республикалык турнир спорттун ушул түрүнүн мыкты оюнчуларын чогултту. Бирок бул жолу алар клубтук командаларынан эмес, ар кимиси өз айылдарынын намыстарын талашты. Эки күнгө созулган элеттиктердин бүйрүтүн кызыткан бул таймаштан аймактык кабарчыбыздын репортажында. Байетов айылынын тургуну Мирлан Шералиев бала кезинен эле волейболго кызыгып, кезегинде райондун курамасынын катарында облустук жана республикалык биринчиликтерге катышкан. Тилекке каршы өлкөнүн өктөмү катарлы рынок экономикасына түшүшү менен спорт экинчи планга жылып, маал-маалы менен белдештерди уюштуруп туруу таптакыр унутулган. Андыктан ал алыскы Актала өрөөнүнө күчтүү волейболчунун келгенине курсант. Аламга жол айылдан башталат деп коет эмеспи анда ошол айылдан көп нерсе чыгат да. Айылдан башталган нерсе жакшы да. Мынчалык кенен, мынчалык деңгээлде көп нерсе болчу эмес, эми айылдардан келип ойночу, бирок мынчалык спонсорлук болуп, жанагы медалдардан бери биринчи, экинчи, үчүнчү места дегендей мынчалык медалдар менен болчу эмес эле да. Ушул каармандык сыяктуу көөрмандардын бүйрүн кызыткан Актала районунун ачык биринчилигине катары 40 жашка чейинки жана 40 жаштан кийинки муундан турган 18 команда күч сынашты. Алардын дээрлик баарысында республиканын чемпионатында клубтарда ойношкон актылалык волейболчулар болгондуктан ар бир беттешүү өзүнүн курч мүнөзү менен айырмаланып турду. Айтмакчы, бул оюндарга көз салган облус жетекчилиги элеттеги сергек жашоо образын жайылтуу максатында 15,000 сом жана спорт чаймандарын тапшырды. Ал эми эң ирида массалуунун өзгөчөлгөн турнирдин баардык чындары жергиликтүү ишкер Мурадин Сыдыковдун эсебинен болду. Бул иш чарада демерчи катары эле келатабыз. Иш чараны уюштуруу жана башка иштерин бул райондук спорт комитети, андан сырткары ушул спорт чөйрөсүндө жүргөн биздин агаларыбыз, инилерибиз уюштуруу иштерин ошолор жүргүзүштү. Жакынкы убакта ушул кичи мини футбол боюнча дагы оюндарын уюштуралы деп жатабыз. Буюрса мына күн жылып жер кургап калса биздин районубузда дагы айылдарда дагы ушу райондун центри Байетов айылында дагы бир эки мини футбол аянтчабыз бар. Ошол жерде дагы жакшы ушундай спорт мини футбол боюнча оюн уюштуралы деген ниетибиз бар. Ал эми өз ара беттешүүлөрдүн начыларында 40 жашка чейинкилердин арасында
байгелүү үчүнчү орунга куртка, экинчиге кара бүргөн жана биринчи орунга тоголок молдо айылдардын оюнчулары көтөрүлүшүп, акчылай сыйлыктарга арзышты. 40 жаштан кийинкилерден болсо баш байге жергетел айылына ыйгарылса, алардын соңундагы куртка жана кара бүргөн айылдардын оюнчулары экинчи, үчүнчү көрсөткүчтү камсыздашты. Кошумча маалымат иретинде 2 күнгө созулган бул мелдештин байге фондусу 150 000 сомду түзгөндүгүн белгилейли. Бөлөкбай Шеримбеков, Алтынбек Каныбек уулу, ЛТР, Актала району. Ушуну менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому соңуна чыкты. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, кечиңиздер көңүлдүү улансын.